Assalamu alaikum, hurmattu Taraza TV kanalının görüşleri. Bugün 70 noyabr Karakol şaharında ukmuştuday toy bolup jatat. Karakol şaharının turgunu Turgunbekov Amirçke jeyintek toy ötkörülüp, Kırgızstandın bulun burçundan konoktor gelip at maydanında Gökbörü, Alaman, Kırgız Güreş jana ошондой эле башка оюндар өткөрүлүп, кыскасы той бир өзгөчө деңгээлде өтүп жатат. Жараткан берген жагдайда тайман бас тайбас эр кайда? Жүрөгү батыр туусун тутар, мүрөгү жалтыр суусун жутар жан кайда? Sınsa kaynardan kara ter düşse kayradan bek namızka durar jigit mekenimde. Komuz kolgun alayın, andan amandaşı alayın. Mambe takındın canında, men dağın algalap kovun salayın. Tolik bay kemdin toy olup çatat, komemin olacaktı karayın. Tolik bay kem canaş sayraş cengem. Milek canan amir baktulu bolsun dep kuttuk tap turçun ağayın. Ömürün uzun bolsun dep dileyim. Milek menen canadan amir dey bolgun balanın. Milek amir buyursa atanın ordun baskan ul kılsın bolsun dep men Allah'dan dua salamın. Cacalan cakşılık kanan ulansın, camandık görünbösün boyunan. Kırgızdın saltına narkın, baykadım tolik bay kemdin toyunan. Toyun ustar kut bolsun, akındardın emimin tip kaltır vağla colunan. Kada saltı barktağan, karaköleli danışman de baykadım bugün fonunan. Ay tor gememez toy bolup çatatkı, buna talgat baykem çakırgan bul taş iftin toyunan. Akındardı koldoğan, cakşişterdi bolcağan aylanam talgat baykem oyunan. Ardayım uşinti vak batan alıp cürever. Yel cür çoğulgan mınday çoğudan. Anda kamera karap turganda tolik bay keme kuttuktuğun ayta geteyin. Akındar gelip kara kölgen alt dayranı geçeyin. Til til tüyünün çeçeyin. Tolik bay ken aytarım. Tur kolu bolsun toyunuz, iş karsın maksa toyunuz. Mınday kırktan aşıp kalganda, gıyla jaşka baskanda. Özündün ordun jokot boy, ösü önsün baldarın. Canında tursun sayraştay, jaktırıp tanda valganın. Atalaşı bilip, milek canan amir baldarın. Ayaşpasın jardamın, mınday el jürtün bolsa törüngde. Jakş oylar bolsa gönülde, tolik. Bay keberekem takır joktorun armanın. Albette baygele turar ayta geçecek. Bayge geki hafta uğruna can roşun deli çoğun sumada akşalar koyuldu. Gelin zeranda Amir Çeke içinden soğuk alıp bugün Kutay'dan kıskaca reportaj tatlıya gidelim. Can dil alsa kökürük cazbay tizgin alda.
Assalamu alaikum. Assalamu aspı. Bugün kutay sizge jağ atabı? Abdan. Siz Karaköldün turgunsuzbu ja başkadan kelisizbi? Aksıdan keldim. Aksıdan. Karaköldün eli kanday eken meyman dostugu jağ atabı sizge? Men özüm ушул жерде төрөлгөм, ушул жерде чоңойгом. Мен үчүн Каракөлдүн эли абдан жакшы эл. Бүгүнкү күндүн күнөкөрү Амирге кал тилек айтып кетеңиз. Мен бир эле күнөн эмес, мындан кийинки учурда да мен кыргыз элиме жакшылыктарды каалайм. Тынчылык, ден соолук каалайм. Дүйнөдөгү Кудайдын бардык жакшылыктары ушул Каракөлдүндө болсун деп Кудайдан тилейм. Чоң рахмат. Тойдун күнөкөрү Амирге кал тилек айтып кетесиздер. Алыбыз мен бекем ден соолук, келечеги кең болсун, атнесин кубандырып эле. Ошо атнеси бүгүн аларга арнап ушундай чоң той өткөрүп жатат. Алар дагы эмесем ушу атнесин сыйласын. Жакшы уулдар болуп чоңойсун деп. Силерге чоң рахмат. Бүгүнкү той силерге жактыбы? Жакты. Силер өзүңөр Каракөлдөн же башка жактан келдиңиздер? Бишкектен келгенбиз. Каракөл элин меймандыгы жана Каракөл шөөрү силерге кандай таасир этти? Каракөл кандай киши? Кандай киши? Кандай жактуу Каракөл шаары элинин меймандыгы кандай экен? Каракөл шаары аябай жакшы. Мурун сайыстын мезгилинде Каракөл шаары жаштардын шаары деп аталчы. Анан сайыс ыдырап таркап кеткенден кийин орустарыбыздын баары кетип калгандан кийин азыр бул жерде ошондой эле жашоо, бирок аябай жакшы. Бул жерде мейман достук жер. Көрдүңөрбү? Мынакей бир эле адамдын той берип атканы эки машина атка, эки машина жарышка коюп атат. Анан тиги трибунадан чыгып ар ким ошол өзүнүн салымдарын кошуп атат бири бирине. Абдан жакшы. Бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Амечеке кабыл тилегиңиз барбы? Кимге? Неберегибизге. Небересине. Небере. Ой, мен небересине ушул Сайраш менен немен баланын аты ким эле? Толик менен Сайраштын бала чакасына ушул ылайым эле ден соолугу чың болсун, бар болсун, мындан ары да бай болсун. Өздөрүндө бар экен. Мына элдерге дагы аш тен деп көрүп атасыңарбы? Элдери да тоюндуруп, эл да ыраазы кылып атат. Алаксытып мындай жашоодо кызыктуу жашоону кызыктуу алдыга жылдырып атышат. Мен ойлойм буларга ушу дагы мындан ары дагы ынтымактуу семья үй бүлө болсун. Бала чагасы менен эсен аман ойноп күлүп жүрсүн. Ошо балдары дагы келечекте элдин керегине жараган, мамлекеттин керегине жараган жигиттерден болсун, кыздардан болсун. Анан менин бир айтарым, заманыбыз тынч болсун, оору каптабасын, жалпы кыргыз элин эмес дүйнө жүзүн элдер көп жашасын. Жакшы жашоодо жашап, оорубай, сыркабай ушундай трезвый образ жизнь болобу? Ооба. Ошолор түзсүн. Чоң рахмат же айтканыңыз келсин, жакшы алыңыз. Тараза ТВ каналынанбыз. Бүгүнкү той силерге жактыбы же жакпы? Аябай сонун болуп атат той. Той жакшы. Мына бүгүн 7 ноябрь майрамга туура келип атат. Аябай жакшы. Ушул той өткөргөн милерге рахмат. Ушуларга ден соолук каалайм, узун өмүр, үй бүлөсү менен бактылуу болсун, иштерине ийгилик. Ушул жакшы күндөрдү каалайм э. Сиз Каракөлдөсүзбү же башка жактан келдиңиз? Каракөлдүн эл меймандосуна кандай жакшы жашоо экен? Жакшы, аябай меймандос. Каракөлдүн эли вообще мындай эме да, эмне десем, ушунчалык баягы берешен, меймандос. Бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Амирчеке кал тилегиңиз барбы? Бар, Амирчеке кааларым ден соолук, өмүр узун болсун, ыймандуу, ырыс кешиктүү кыргыздын чыгаан жигиттеринен болсун э. Чоң рахмат. Сиз Каракөлдөсүзбү? Ооба, Каракөл шаарынын тургунумун. Жакшы. Бүгүнкү той кандай жагып атат сизге? Эң жогорку деңгээлде өзүмдүн бир туугандарыбыз өткөрүп жатат, Талант деген байкебиз. Бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Амирге кал тилек айтпасеңиз? Тушо той жана жентекте өткөрүп жаткан той элерине чын жүрөктөн ден соолук каалайм. Байге кызып жатат аябай. Неберелери аябай чоң. Бир мүнөт. Неберелерине чын ден соолук, узун өмүр, тараза тууга ийгилик. Чоң рахмат. Сиз Каракөлдөсүзбү же башка жактан келдиңизби? Өзгөрүш. Каракөл жактуу же кандай экен? Каракөл жагап, ушул жерден туулуп өскөм өзүм. Анан Өзгөрүш айылына көчүп кеткем. Ошол жакта жашайм. Тойдун күнөөкөрү Амирге бирдей кал тилек айтып койсоңуз болобу? Ден соолук чың болсун, өмүр узун болсун, ага туугандар менен бирге болсун, ушундай тойлор өткөзөрсүн, иш чаралар көп боло берсин. Сизге чоң рахмат. Той кандай жагып атат сизге? Той жакшы болуп атат, жакшы деңгээлде өтүп атат. Ушу биздин Каракөл шаарынын эми баягы орусча айтканда строй материалы
kuruluş emez tarmağında işleyen özümüzün baykeyiz. Kaymanatı tolik жакшы той өткөрө атат. Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы деңгээлде өтүп атат. Элдин маанайы жакшы, погода жакшы болуп атат. Баары жакшы. Бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Амирге кала тилек айтпайсыз? Амирдин өмүрү узун болсун. Амир Рамзан ушу неберелерине ушу эме бата алып атат. Толекебиз. Ушу неберелердин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, келечеги кең болсун. Алар дагы ушу чоңоюп жетип ушундай тойлорду өткөрсүн, элдердин батасын алсын. Эй, болду, бизге чоң рахмат. Жараткан берилген жагдайда тайманбас тайбас эри кайда? Жүрөгү баатыр туусун тутар, мүрөгү жалтыр суусун жутар жан кайда? Канаты сынса кайнардан, кара тер түшсө кайрадан.